Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, Жалал Абад шаарынын тургундары жана меймандары! «Адилеттүү жарандар» телеканалынын, YouTube каналынын көрөрмандары жана хейтерлери! Бүгүн мына кечинде келип, азыр Спутниктеги Түмөнбай Байзаков атындагы сейил багында кайрадан эле келип велосипед тээп жүрөм. Бул менин кечки маршрутумдун бир үзүндүсү. Негизи бул бактын айланасы 1 километрден ашык да. Азыр жанагысын коюп койдум, программаны, приложенияны. Көрөбүз, канча чыгат экен. Мындай эмне дегим келет: өтө сонун дорожка бар. Мына, полный, толугу менен бакты, паркты 1 метрде болгон мындай беговой, велосипед тепкенге асфальтталган тегиз дорожкасы бар. Бирок өзүңөр көрүп жаткандай, бул дорожканын жарыктыгы жок. Кечинде көрүп калам, бул жерде жөө басып, чуркап, тренировка кылгандар. Мына, адамдар мындай басып жүрөт, ден соолугун чыңдап. Ушул дорожканы полный эле жарыктык кылып койсо, мындан көп адам басса беле деген ой бар да. Эмне деп ойлойсуңар? Оюңар кандай силердин? Вы едете на велосипеде 0,4 километра за 2 минут и 1 секунд. Ваша скорость составляет 17, 2 километра в час. Ваш темп 3 минуты и 29 секунд в километр. Спасибо. При этом вы сожгли 15, 3 Спасибо. калории. Не спрашивал, но спасибо. Мына, көрүп атасыңар, бул жерде футбол ойноп атат жигиттер. Бул жак жарыктык толугу менен бар, кечке чейин футбол ойнойт. А бирок могу дорожка, асфальтталган дорожка, жарыктык жок. Бул энди жарык болгондо, прожекторлер, бир лампа коюп койсо, жарык болсо, бул жерде чуркагандар дагы, баскандар да, велосипед тепкендер дагы комфорт менен, өзүн комфорт сезип, бул адамды ден соолугу, бул да мамлекеттик байлыгы да, туурабы? Адам оорубаса, ден соолугу чың болсо, больницага жатпайт, башка болбойт. Азыр тиги байке жана встречный өтүп кеткен, дагы бир жигит чуркап жүрөт. Азыр бул жерде көрөбүзбү, көрбөйбүзбү, азыр билбейм. Айда бара береликчи. Азыр могу караңгы болгон үчүн өзүм пешенемде фонарик менен жүрөм. Бир аз кооптуу да мына жарыктык жок болгону. Жарыктык жок болгону кооптуураак болуп атат. Жапжарык болсо, жарык болсо, коркпойраак айдай берем, катуураак. Катуу айдабасам дагы, жарыкта мындай, мына ушундай жарык болсо гана болот эле. Вы едете на велосипеде 1, 0 километр за 4 минут и 1 секунд. Ваша скорость составляет 15, 5 километров в час. Ваш темп 3 минут и 52 секунд в километр. При этом вы сожгли 38, 8 калорий. 1 километр уже жүрүпмүн. Навигатор айтып берип атат. Так. Могу жол жак жарыктыгы зор. Ошондуктан шаардын башчыларынан суранат элем. Бул асфальттагы дорожканы толугу менен эле жарык кылып берсеңер. Деле тазалап басат адамдар. Так, баштаган жерибизге жакындап калдык. Так, мына жана баштаган жерибизге келдик. Ушул жерден жолду баштаганбыз. Баарыңарга рахмат. О, тиги байкем уже келип калыптыр. Всем спасибо. 5 минут жүрүпбүз.